Азыр мен байкадым, эми ошону жакшы үйрөнгүлө. Силер мугалим сабак өтүп атканда, үйдө сабак окуп атканыңарда, үй тапшырма мен айтканда колуңарды бүктөй бергиле, көзүңөр бүктөгүлө, кулагыңар, башыңар, мээңер дегени, жүрөгүңөр, дене боюңар, бүт баарыны мына бир эме кылдык. Энди мындай кылгыла, мындай кылгыла, вот бир жерге топтоп үйрөнгүлө, түшүндүңөрбү? Ошону концентрация дейт. Эмне экен? Концентрация. Кайсыларды бириктирет экенбиз? Эми мен мындай кылам, силер айтасыңар. Баардыгын эмне кылат экенбиз? Ошондо силер мынандай угасыңар. Дагы эми мени карагыла. Концентрация болгондо кантип угат адам сабакта? Мындай кылабыз. Колубузду мындай кылабыз. Ошондо энди башты кыймылдатабыз. Ата энелер да кыла бергиле. Эртең балдарыңар жүргөтөсүңөр. Ана жакшы экен. Колду мындай кылып коебуз. Жакшы экен, сонун, мынауну билдим деп силер кулагыңарды мындай кылганда, ол дүлөйлөр кылат дебе. Бул көңүлдү топтош үчүн. Колуңарды мындай кылганыңар, бул силерге установка берет, концентрация болосуңар, ошондо аласыңар. Болбосончу, дагы колду мындай алабыз. Ачабыз. Кулак сагылайын. Оюбуз көчөдө бүктөйбүз. Телефондо, оюнда, телевизордо, ушакта, ар жакта жүрсөк эгер, эми мындай кылабыз. Мындай кылып. Чак-чалекей болот дагы, эчтеке албайсыңар. Түшүндүңөрбү? Жактыбы силерге? Справочник болсун. Көрүп атасыңарбы? Я познаю мир болсун. Бул ким, ал эмне деген болсун. Ана андан кийинкиси Нуржигит Кадырбеков, Мамбет Асан дегендер болсун, Сынган кылыч болсун, Төлөгөн Касымбеков. Вот кыргыз эл жомоктору болсун, кичкене болсо, кыргыз макал лакаптары болсун, Айтматовдун чыгармалары болсун. Анан балдар башкача болот. Математикаңды иштедиңби, орус тилиңди жаздыңбы, биологияңды окудуңбу, ашпокко салдыңбы? О балам, өмүрлүү болгун ылайым, менин аалым уулум, аалыма кызым, мана 5 алыпсың, 10-та 5 алыпсың деп текшерип турсаңар, анан бала окуйт да. Мотивация дейт го. Азыр баары ошону жакшы көрөт. Ийгиликтин формуласы деген. Бактылуу болуудун, бай болуудун формуласы. Башкасы эмне окусаңар, муну окуйсуңар. Бай болуунун формуласы, долларды көбөйтүүнүн формуласы. Билет бекенби? Билем. Эми караңыздар, майли, окуй бергиле, бирок караңыздар. Дүйнөдө ушундай байлык бар экен, дагы колду көтөрөбүз мына. Бул ыйман, маданият, мен айткан сайын бүктөй бергиле. Ыйман, маданият, билим, инсап, өсүүгө умтулуу. 5 нерсе. Өсүүгө, өнүгүүгө умтулуу. Ушу бешеви агар адамда болсо, болот. Анан кийин доллар, материалдык байлык ушуларды ээрчип өзү келе берет экен. Көтөргүлө экинчи колуңа. Кереги сага көтсөң оңой эмес мага. Кайталайбыз энди. Өсүүгө умтулуу. Ыйман, маданиятты айттыңар, билимди айтпадыңар, а? Билем. Кайтадан айтабыз. Өсүүгө умтулуу. Өсүүгө умтулууга баары кирет. Этика, эстетика, түшүнүп атасыңарбы? О билим менен өсүүгө умтулуунун ичинде энциклопедия, мен айткан китептер баардыгы. Мына ушулар эгер өссө, энеде бийик көтөргөн. Үй бүлөдө, ошол үй бүлөгө Кудай кааласа, анан ээрчип шону ырыскы, байлык, доллар өзү келет экен. Эми бул колуңар түшүндү. Агар шу жок болсо, агар бул өзү дагы жок болот экен. Жактыбы? Жакса, эмне кылып коебуз?